Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан Кыргызбай Ютуб каналынын катталуучулары, подписчиктер, туугандарым! Мындан болсо бир 10-15 күн мурда мына Бабушкинскаяда кийимдер бардыгы өз баасында берилет, постельный бельелор дагы өз баасында, 4,5-5000 сатылган постельный бельелор 2000, 2,5ден сатылды деп тарттык элек. Аябай көп просмотр алып, элдин баары келип, мына талап кетиптир. Агаларыбыз дагы бир партия алып келиптир. Постельный бельелор ошол баада, өтө көп расцветкалар менен келиптир, туугандар. Анан жамбашты жапкан курткалар 2,5 миңден экен болгону. Башка жактар менен бир салыштырасыздар, келип кийинип кетесиздер, эч кимге айтпай. Контакттар менен таратып коюңуздар, группалар менен жөнөтүп коюңуздар. Мына Бабушкинскаяда уйгурский лагман тарттым, кыргыз бар деген бар экен могу жерде, нокен самса, шаурма бар экен бул жакта, кийим дүкөндөр, продуктовый дүкөндөр бар экен, парковкалар кенен, туугандар. Келе бересиздер, лайктан бирден басып коюңуздар. Мурдагысы дагандар, кожаный курткалар дагандар, постельный белье дагандар, мен сиздерге толук көргөзүп коеюн. Мына Ростикс жагынан киресиздер, туугандар, парковкалар могу жактар койсоңуздар болот. Жүрүңүздөр, толук көргөзүп коеюн. Уйгурский лагман номер 1, мына лагман центр экен. Мына караңыз, тамактар аябай даамдуу, чындыгындачы, даамы жакшы экен. Биздин катталуучулар аябай көп келди. Мен кечээ жарнама тартканым, адам көп азыр. Мурдакини жегенде даам боюнча жазып коюңуздар, келип жеп кетип туруңуздар, поддержка кылалык жаңы ашып турабыз. Мына Бабушкинскаяда негизи биздин мекендештер аябай көп жашап, эмгектенишет экен да, адам көп чындыгында. Мына кирип эле, мына солду караганда Дөөлөт ага сиздерди өзү күтүп алат, туугандар. Мына ушул эшик болот, туугандар. Мына келгениңиздерде Дөөлөт ага ушул жерден күтүп алат. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Иштер жакшыбы? Иштеп атасызбы? Жакшы. Запара боюн иштеп атасызбы, шеф? Жакшы. Мурдагы адам көп келип, Ооба. каттуу продажа болуптур. Өтө жакшы болду. Көз тийбесин, канал горячий, этият болосуз. Болду. Каяктан келип атат бул кийимдер? Бул каяктан арзан кийимдер? Ошо боюнча сүйлөшөлүкчү биринчи эле. Фабричный, булар фабричный кийимдер. Качестволору оригинал менен точ-точ в оригинале да, мындай айткандачы. Булар двойкалар бар. Двойкалар 3000ден ценасы. Булар үчүн двойка бул. Двойка шымы менен. Ооба, качествосу өтө, бул жерде мындай айтканда аз да, бул жерде эметкендерчи, аз мындай качествода. Өтө жакшы. Футболкаларчы? Футболкалар бул үчөө 100 000 сомдон. Үчөө 1000 сом. Үчөө 1000 сомдон. Үчтө алам десечи, бир үчтүк алам дегенде. 350 сом. 350 сатасыз. Ооба, бунда расцветкалар өтө көп. Качествосу бирок жакшы экен. Ооба. Качество хлопок, туугандар, таза хлопок. Чисто Чисто хлопок, хлопок. ооба. Жилеттер качадан, шеф? Жилет. Жилеттер 1000 сомдон. 1000 сомдон. Мына могу жерде. Бул жерде түрү бар. Расцветкалар дагы бар эле монун түбүндө. Мына. Мына. 1000 рубльден, 1000 рубльден, туугандар, 1000 рубльден. Мына. Расцветкалары өтө көп Канча? булардын. Канча тонна керек? Бир фура бар экен кийимденчи. Жакшы, мына. Мына расцветкалар, мына. Мына. Кандан керек? 1000 рубльден. Өтө жакшы Алып кеткиле, алып кеткиле, туугандар, силер күтүп Анан туруп, мына жемпирлер бар да. Двойка бул эмне бул? Жок, бир эле Өзү үстүгө эле. кийген. Канча бул баасы? Булар 1000 сомдон, бул. Булар да 1000 сомдон. 1000 Булар, рубльден. Спорт мастерде 2,5 миң акция менен 2,5 миң турат булар. 2,5 миңден турат. Ооба. А то 3-4кө чейин сатылып аткан. 3-4кө чейин. Размерлери барбы, шеф? Размерлер, бүт размерлер. Бу двойка окшошот. Двойка, булар ам ошол эле азыркы көрсөткөн качествода. Өтө жакшы. Тыйыны канча? Puma, Adidas, Nike, бүт фирмалардын эмеси бар. Тыйыны канча бул двойка? Тыйы 3000 сом бул жерде. 3000, а? Ооба. Водолазкалар 800дөн. Болгону 800дөн. Болгону 800дөн. Расцветкалар Качество жакшы экен, бар а? жогу бар. Мунун Кармаганда билинет да муну. Кармаганда адамга азыр биз камерадан жеткизип бере албайбыз. Өтө Пижама жумшак. сыяктуу жумшак экен мындай айтканда, туугандар. Мына жамбашты жапкан узун курткалардан сүйлөшөлүк. Баасын айтып бересиң, шеф? Бул 2,5 миңден. Мына өзү кийип турам. 2,5 миңден. Жамбашты жабат экен мына. Жон баш 2,5 миңден. Ооба. Размерлери барбы? Размер, бүт размери бар. Канча тонна керек размер десе, алып берет. Ооба, бир 1000 штук бар мынданчы. Мына карасы дагы бар экен. Бул дагы ошол жамбашты жапкан ушундай куртка. Булар 2,5 миңден. 2,5 миңден. Жеткирип берүүлөр кандай? Бар, жок, бар, доставкабыз бар. Доставкада бир үч доставщигибиз бар, иштеп атат. Канча штукасы жеткирип бересиз? Беш штук ошол эле. Куртка деле, бул водолазкалабы, футболкалабы, количестводон ограничение жок. Айтат мага, мына керек деп. Мисалы, бир адам футболка, спортивка, куртка алам десе, бар жогун бириктирип, беш ону кылып алып барып, жеткизип бере алам. Бут кийимдерди бир тааныштырган бул Бул жерде. бут кийим. Бут кийимдердин атасы келип тур го. Ооба. Камерасы бул жака өтүп алса, сиздерге келен тааныштыралы, туугандарым, кана. Булардан Кийимдерди. Оптом баада, а? Ооба, булар деле, бул качестволору өтө жакшы качествода. Качество. Канчадан сатасыз муну? Булар 4000ден. 4000ден. Ооба. Канчадан сатылат негизи мына Спорт Мастер нарак бирактары негизи мына? 7000ден 10 000ге чейин сатылган булар. Бирок качество. Качество өтө жакшы. Мына Бул каяктыкы? Адидастар Бул? бар, Гуанчжоу, таза фабричный Адидас. Бул да өтө жакшы качествода. Түбү бийик, кышка бир кышта алат да мындай. 3,5 миң сом ушулар. Түбү бийик. Мына 3000 сомдон, чисто оригинал менен, в точь в точь. Муңуз деле нормально экен, шеф, а? Өтө жакшы сапат. Кышкыга. Кышкыга бар жогу утепленный кышкыга. Кааласа, термолор бар. Термолор мына. Ооба. Канча булар? Булар деле 2,5, 3000ден бар. 2,5 миң, 3000ден. Расцветкалары бүтү бар. 6000, 7000ге сатса керек муну магазиндерде, а? Жок дегенде 5000 сатышат. 5000ге сатат. Жок дегенде 5000 сатышат. Эң өзгөчө мына сапожка мага жакты, термо экен, туугандар. Мына иштеген жер мындай, мисалы, двордо иштейби, көп жактарда иштейт го, стройкаларда, ошолорго аябай жакшы кетет. Мына жылуу, суупу өтпөйт мына да. Жок. Термо дегенде да. Өтпөйт. Суупу өтпөйт, шамалы вообще өтпөйт, жылуу. Мындай кылып кесиздер бир носки мененчи, жакшы. Ценасы 2000 сом ушулар. 2000 сом, жайлапсыз. Жакшы кийимдин түрү бар мына жерде. Канча тонна, канча штук десеңиздер, ушул жерге. Количество бүт бар. Количество көп. Доке, образ. Постельный бельелорчу? Постельный бельелор үстүгө чыгабыз, ошол Ал жактан көргөзөбүз. Ооба, анан мына Мына. баланын образын көрсөңүздөр болот. Мына азыр бердик ушу. Эми алды бул бала. Азыр эле кийип эметкен. Бул 3000ден бул, а? Ооба, 3000. Асты үстү 3000ге алыптыр. Жакшы, жарашы жакшы экен. Бут кийим. Бут кийим. Кандай, жакшыбы? Сонун отуруш. О, мына ушундай кылып келип, кийинип алып кете бересиздер. Жакшы кийимдин түрлөрүн алып келипсиз, жакшы кылыпсыз. Ошондой. Рыноктор сындырат окшойсуз. Эми ошого Ошол жерде аракет эле. кылып атабыз. Көп. Анан бул магазин эмес да. Биз магазин кылып ачпадык, биздики склад. Склад. Ооба, ошон үчүн биздики арзан, сапаттуу. Келип, өздөрү көрүп, тандап алып кетсе болот. Мынакей, анда эмесе экинчи этаждан сиздерге маалымат берелик, биз менен чогуу туруңуздар. Постельный белье рыноктун ичинде экен. Адал мясо, халал мясо деп могу жерде бар экен, ошонун жанында экен, туугандар. Бул жерде өткөн күндүн остатокпу же бул башка келдиби, кандай Бул болду? жаңы партия келди. Жаңы партия келди мунун үстүнө. Икеяныкы же кандай? Ооба, Икеяныкы. Өткөндө айтылган партиядан эле, ошол эле сатин тач фирмасы, сатин эмеси, материал сатин. Анан кийин өткөндө звонок кылып, өтө көп чалуулар болушту, өткөнкү товардан түгөнүп калды. А бул жаңы товар келди. Азыр количество эң акыркы партиясы калды. Мындан кийин уже түгөнөт. Андан кийин уже дагы декабрдын этегинен, декабрдын ортосунан жаңы партия дагы келет. Азыркы базарда иштегендер эмесе кайрылса, акыркы партияны ошо арзан баада эметип беребиз. Азыр бир адамдык канча, эки адамдык канча? Ошол эле цена, 1800 сом бир адамдык, эки адамдыктар 2,5 миң сом. Анан кийин эмелер келишти, детскийлер бар, детскийлер келишти. Булар 1,5 миңден. 1,5 миңден. Ооба. Доставка жок силерде? Жок, доставка бар. Мурункудай эле 500 штуктан жогору доставка кылып. Доставка жеткирип беришет. Ооба. Үч бала доставкада барбы? Бар. Жакшы. Үч бала бар. Канча түрү эми ушул жерде постель? Бул жерде 36 түрү бар, 36 түрү бар бул жерде. Илгери канчадан сатылган эми булар, мисалы, мына? Булар 2,5 миң. 4,5 миң, 4,5 миң сатылган. Евролар 4,5 миң сатылган. Өзүнүн баасын сатылып атат да, мындай айтканда. 4,5 миң, 5000 сатылган. Стоимость эле мындай айтканда. Анан семейкалар бар. Семейкалар ам количество өтө көп семейкаларда. Материалдары деле өтө. Качественный, жакшы, жумшак эмеден, өзүңүз деле кармап көрсөңүз болот. Пахта экен да. Муну жанакы балдарга бөлүп берсе деле болот да, эки адамга бир 800дөн түшүп калат. Өткөндө деле айтып кеткенбиз бул жөнүндө. Өтө жакшы, мындан ам көп заказ болду. Азыр дагы жаңы партиясы келип атат, мындан да количество өтө көп мунун. Жакшы, туугандар, беш штук алган болсоңуз, жеткирип беришет. Келип, кийинип, мына бул жерден айтылгандай эле, кыргыздардын шаурмасы бар могул жерде, самсакана, чайкана, уйгурский лагман, баардык нерсе, кыргыз товарлар саткан дүкөндөр дагы бар. Келип, чай ичип, продукт алганча, мына ушул постельный бельелордон алып кетиңиздер, заказ бериңиздер. Мына дүкөн иштеткендер арзаныраак кылып берет сиздерге оптом алган болсоңуздар. Анан оптом алгандар болгон болсо, Кыргызстанга чейин жеткирүү барбы мындай, эми доставка уюштуруп берип башка городдорго? Жок, Кыргызстанга деле жөнөтүп атабыз. Мындан алдыңкы эмелерде дагы болду, ооба, 50дөн, 100дөн эме Дордойдогулар алып саткандар болушту. Как раз. Жөнөттүк, ооба, өзүбүз. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым тынччылыкта жүрөлүк. Мына ушундай өз баасына келген продукттар, мына ушундайлардан, товарлардан алып калыңыздар. Көрүшкөнчө! Лайктан басыңыздар, скриншот кылып калыңыздар. Азыр, мисалы, мына партияга жетишпей калган болсоңуздар, кийинкилерин чалып байланышып, келип алып, жанагы болот экен. Каналга каттала кетиңиздер. Ооба, жакында кийинки партиялар дагы келет, кудай кааласа. Жаңы жылга чейин. Жаңы жылга чейин дейт. Анан мына партияга илешип калыңыздар азыр. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум! Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.